Экономиканын реалдуу өнүгүшү жана жемкордукту жок кылуу жаштардын колунда экендигин Эмгек партиясынын лидери Аскар Салымбеков Балыкчы шаарынын жаштары менен жолугушуусунда белгиледи. 3 күндүк семинар Эмгек партиясынын жаштар канаты тарабынан уюштурулуп, Балыкчы шаарында өттү. Семинардын катышуучуларына сертификат менен дипломду партиянын лидери Аскар Салымбеков тапшырды. Аскар Маткабылович жаштарга партиянын программасы туурасында кыскача айтып өтүп, өлкөнүн келечеги жаштарга, алардын эмгекке болгон мамилесине байланыштуу экендигине токтолду. Коррупциянын жанагындай күчөп атканын дагы көрүп атасыңар. Мен дайыма айтып жүрөм, баягы коррупция экономикасы начар жерде күчөгөндөн күчөй берет. Аны жеңе албайбыз экономиканы оңдомоюнча. Азыр баягы чабактар менен күрөшүүнү болуп атат. Мугалимдердин, милициялардын, доктурлардын айлыктарын өзүңөр көрүп атасыңар. 5000, 4000, 6000, 7000 сом менен азыр үй бүлөнү багыш болбойт да, жок да андай. Баягы элиталарды алмаштырып, мамлекеттик башкарууга бир жаңы адамдар, жаштар, билимдүү, интеллектуалдуу, баягы көрөңкөсү терең бир балдар, улан кыздарды табалы деген ой максат менен келе атабыз. Айтат го, адамдарга үч нерсе керек деп. Каалайт да үч нерсени: бийлик, байлык, анан билим. Ушул үч нерсенин экөөсү ар дайым түгөнүп турат экен. Берген сайын акча берсең, акчаң азаят бирөөгө берсең. Бийликти башка менен бөлүшсөң, бийлигиң азайт, полномочияңды өткөрүп берсең. Бир гана нерсе бар экен берген сайын көбөйө турган, бул билим. Эмгек партиясы буга чейин дагы көп эмгектерди кылып, ушул негизи эле жакшы жашоонун ийгилиги эмгектин артында деп ойлойм. Бул партияга келгенине абдан кубанычтамын. Сабактарына катышып, өзүмө көп пайда алдым дейм. Өзүмө эле эмес, жеке ушул жакта катышкандардын баары жакшы пайдаларды алды. Аскар Салымбековду жаштар тегеректеп дагы көпкө чейин кое беришкен жок. Ошол себептен ал кийинки жай мезгилине белгиленген кезектеги семинарларга өзү милдеттүү түрдө катыша турганын убада кылды.